Ассаламу алейкум, каналыбыздын көрүүчүлөр. Жауынгерлер, ортак жерлестер, салам айтабыз. Капкара кашка чыгат экен. Сиздерге эскертип өтөбүз: Ноокат району, Көк Жар айылдык аймагы, Айтамга айылында турабыз. Айтамгадан жакшы келишкен, мына өтө тобу күчтүү улактарда, мен өзүм дагы бир эки улактарда көрүп калдым. Ошол ат сатууга чыгыптыр, туугандар. Эми дамыладан кенен маалыматты алып, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Атка ар бир жигитке ушундай аттар насип кылган болсун. Дамыла, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр, өзүңөр? Өтүп кеткен айттар менен биринчи. Өзүңөрдүн дагы туткан орозолоруңар Алла кабыл кылсын. Рахмат, рахмат. Атты сатууга койдуңуз, буюрса? Атты сатууга койдук. Бул атты мен башында айтып өтпөсөм болбойт. Өткөндө бир мына орозодон алдын мына төбөлөс коомунун берген аламан улагында көрүп калдым эле. Акырында мына жерде кайсы балбан салды, бир балбан? Нурсейит балбан. Нурсейит балбан акырында алды кеттиге салды эле да ушул ат менен, адашпасам, ошол ат. Мына кашка кабак кашынан тааныдым. Эми аттын жашынан баштайлы, дамылла, өзүңүз айтыңызчы. Жашы 8 жашар. 8 жашар. 8 жашар. Породасы кандай болду? Породасы карабайыр. Карабайыр. Өзүбүздүн таза карабайыр. Кашкасы дагы мындай үзүк кашка, бир керемет экен, э? Төрт туягы таза? Төрт туяк таза. Мынакей, мына жака буруп койсоң, эми мындай үстүлөрүн көрөйлү. Мынакей, чатка аяктарын секин бастырып бер. Мына чатка аяктарын дагы байкаңыздар. Атты көрүп турасыздар, туугандар. Кайтарып, эми ат зардалы мындай күчтүү ат окшойт да, мындай какканда эме болуп турат. Бою канча чыгат эми аттын? Бою 1.60ка жооп беребиз да. 1.60ка өлчөп ала берет. Аттын эми мен айтсам, эме болуп калат. Эми, дамылла, өзүңүз айтың аттын улагы, үйрү тууралуу. Улагыга жооп беребиз, кудай кааласа. Кудай кааласа, жооп бересиз. Жооп беребиз. Гарантия дебейсиз, жооп бересиз. Жооп беребиз, себеби гарантия коюш кыйын. Жооп беребиз, улагы жакшы. Былтыркы жылы жакшы багуу болбой калып, улактарды, Аллага шүгүр, жакшы эле жүгүрүп берди. Жакшы эле жүгүрүп берди. Эки соорундарды жакшы алды. Сорундарга салып жүрөт. Акыркы улакта ошол Төлөс биримдигиде алды кеттиге таштады. Онан алдыңкы улактарда алды кетти, пайгалар жакшы эле таштады. Сорундарга таштап, таштап, уят кылбай, Уят кылбай. улактарда эмелерге салып жүрөт тең. Өзү жоон жолтуу жылкы экен, мына көрүп турасыздар, туугандар. Өзүңүз чабасызбы же балбандар чабабы дайым эле? Биз багып беребиз кичине, балбандар чабат. Өзүңүз багып, суутуп, даярдап бересиз, таптап. Балбандарга бересиз убагы келгенде. Көкбөрүгө дагы чабылганбы? Көкбөрүгө дагы чабып. Улак тандабайт экен Улак мына ата. тандабайт, кудай Торпок, эми торпок улак сиздерде только торпок улак болот, а? Бизде торпок улак болот. Ошол баягы күчтүү ат болсо, жети эле ортого алып кирген болсо, торпоктун үстүнөн жылбайт, кудай кааласа. Айланып туруп берет. Арканын аты экен да, мында. Жетелегенге жакшы. Өзү топко кирип, жыйындан өткөндө жака бөлүнүп чыкты да жыйынданчы. Жыйындан жака чыгат. Мындай секин эле ошол жерден да эме кылып койчу эми атты. Мына, болду, болду, көрүп турасыздар. Эми аттын кличка коюлганбы, коюлган эмеспи? Черный акула деп өткөндө ошол улакта адамдар ошондой деп коюшту, биз өзүбүз койгонубуз жок. Элдер койду. Элдер коюп берди. Эми Улакчылар, палбандар коюптур да анда. Палбандар Черный коюшту. акуланы. Эми бир үлкөн мындай жылоолоп эме кылып коерчу, бир көрөлүчү, аттын тездигин көрсөтчү. Мына жылоолорун көрүңүздөр аттын. Ошол жерден мындай поворотторун дагы көрсөтпөйсүңбү, поворотторуну? Черный акуланы байкаңыздар, мына жылоосун көрүп турасыздар аттын. Ат өзү күлүкпү, күлүктүгү? Күлүк. Ушундай поворотторун көрсөт эми, буроолорун көрсөтчү мындай. Өйдөгө, а? А, Машалла, атка Кудай буюрса, жооп берет экенсиз, таксыр. Жооп беребиз, кудай кааласа. Токтоштору дагы ооз элпек экен, э? Элпек, элпек, а. Такага туруштары эме, адам ылгап, тээп тиштеген өнөрү жокпу атыңыздын? Жок, такага жобуш. Кармаса, мына ушу балдарым багат, кармайт, жетелеп чыгат. Аял киши, эркек, жаш балага эч кандай тиштеп тепкен пейилдери жок. Адамга жакын. Адамга жакын. Эми баасына токтолойлу. Калганды эми миң уккандан бир көрүп, келип атты минип көрсө, билинсе керек баардыгы эле эми. Энди бул атты биз хадиске сүйөнгөн каалатта ушу кара кашка ат дегендей өзү ушинтип алдык. Энди бизге келген ценасыга карап 7000 доллар деп коюп атабыз. Эми кеми бар. Кеми бар, сүйлөшүүлөр болот буюрса. Болот. Кудай кааласа, улак эмелердин видеолору болсо керек Бар. өзүңүздө. Энди буну сатыш максат жок эди. Азыр ошо стройка кылайын деп, кичине үй жайды оңдоюн деген максатта эле сатып атам. Болбосо багып чабыш керек эди. Ылдыйдан бери үстүгө кое берип койчу экен. Мен мындай скоростун көрөйлүчү, мындай узагыраак чаап туруп, анан биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Анан номерлериңизди айтып өтсөңүз эми. 78 менен. +996 778 менен. 01. 01. 23. 23. 20. 20 номерине байланышасыздар, туугандар. Мына чыгарылышыбыздын акырында аттын мына тездигине, скоростуна чогуу күбө болойлу. Мына кеткенин көрүп турасыздар. Аттын кара күлүк экен, жанагы чаңыткан бойдон.